Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, Инстаграм баракчабыздын катталуучулары! Экраныңыздарда турган сүт багытындагы уй сатылат, туугандар. Сүтү экинчи туутунда 28 литр сүт берген экен. Азыр тууса, үчүнчүсүн тууйт, мына деп турат экен. Жакын бооз. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат азыркы учурда адрес боюнча. Бою 1,45 плюс дейт, өтө бойлуу уй экен мынакей. Калган маалыматты ээсине чалып, сурап алсаңыздар болот. Бул уйдун баасын 350 000 сом сурап жатат, кеми болот дейт. Сүйлөшүңүздөр, соодалашыңыздар, туугандар. Мынакей, үчүнчү туут, сүт багытында. Караңыздар, 28 литр берген экен. Көрүңүздөр, туугандар. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Ээсинин номерин экранга коебуз, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Бүгүн 9-июнь 2026-жыл. Мына ушундай болгон уй сатууга чыкты, туугандар. Бою 1,45 плюс дейт ээси. 350 000 сом сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Ээсинин номери экранда, чалыңыздар. Ушундай уйлардан издеген бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар, туугандар. Реклама үчүн номерлер 0707 388 350. Ушундай болгон үчүнчү туут, жаш уй сатууга чыкты бүгүн.